Алатау 24 каналы өз көрсөтүүлөрүн өзөктүү маселе берүүсү менен улантат. Аны мен Гүлнара Касымбекова алып барам. Саламатсыздарбы? Биз бул жолку берүүбүздө өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу боюнча сүйлөшөбүз. Тагыраак айтканда, жакында эле Кыргызстан менен Тажикстандын чектешкен аймагында байма-бай жер титирөө катталды. Мына ошонун кесепеттери кандай болду? Деги эле өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу боюнча кандай иштер жүрүп жатат? Бул тууралуу сүйлөшүүчү студиябызга өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кризистик кырдаалдарды башкаруу борборунун жетекчисинин орун басары Азамат Памбетов чакырганбы, саламатсызбы? Куш келип студиябызга биринчи эле сурабыз ушул канча ирет жер титиреди Кыргызстан менен Тажикстандын чектешкен жеринде? Бүгүнкү күнгө чейин 3-чү майдан бери Кыргызстан менен Тажикстан чектешкен тоо аркаларда 20 жолу өзгөчө кандай жанакындай жер титирөө катталды. Бул сезилерлиги? Сезилгендери да. Ошолордун акыркысы мына 4-5 өткөндө катталды. Эми ошонун ичинен 8 болсо ошо жанакы Рихтер шкаласы менен 4 балдан жогору болду да. Ал эми мунун кесепети болсо ошо жердеги ошол жерде Гисара Көкшалский деген бизде ошо жарака бар да. Ошо жарака мисалы эгерде ошо очогу Баткен облусуна жакын болсо деле, бирок ошо жанакы жарака болсо бизди чоң алай жака кетет дагы. Тектоникалык жаракка жатасызбы? Тектоникалык жактан жаракачы. Ал болсо ошо ошонун кесепетинен бүгүнкү күндө ошо облусунун чоң алай районунун Жекенде айыл аймагындагы ошо жанакы айылдарда катуу сезилди. Катуу сезилген 6-3 ошо жанакы Рихтер шкаласы менен ошондой катталды. Бүгүнкү күндө ошо жеринде ошо үйлөрдөн ар кандай болгон курап калгандар болду, үйдөн жарака кеткендер болду, соц объектилерге залакаларын тийгизди да. Ошондо жарандык коргоо комиссиясы иштеп чыктыбы? Канча үй, канчанчы категорияда жабыркагандар боюнча маалыматтар барбы азыр? Эми бүгүнкү күнү ошо 7 май күнү ошо жеринде жергиликтүү жарандык коргоо комиссиясы иштеди. Мунун негизинен жалпы тыянак чыгарды. Бүгүнкү күндө жалпы жону менен ошо жерде 1000 үй ар кандай жаракаларды алган. Ошонун негизинде 8 үй болсо баягы дубалдардын ар кайсы жактары кулап, мунун негизинен баягы жашоого вообще баягы болбогон абалга келген. Андан сырткары ошо авариялык абалга деп коебуз. Ошондо баягы адам жашаганга мындан ары болбойт, бирок 529 үй ушундай абалга келди да. Ал эми мындан сырткары 3-чү даражадагы 237 үй, 2-чү даражадагы 141 үй, анан 1-чү даражадагы 85 үй да. Бул немеси оордугуна жараша баягы 5-чү даражадагы бул аябай оор мындай категория болуп эсептелинет да. 5-чү даражада канча үй дейсиз? 5-чү даражада 8 үй. 8 үй баягы бул чоң алайдагы айылы кыйрап калды десек болот да. Эми бирок эми баягы өзүбүздүн баабызга жакшы адамдарыбыз каза болгон жок да. Адамдар арасынан кандайдыр бир баягы ден соолугуна зыян келгендер болгон жок. Болгондордон болсо жанакы ошо жерде тез жардамдан жардам көргөзүлдү, бирок баягы больницага кандайдыр бир жаткыруу, ошонун негизинен баягы дарыланууган баш тартышкан да. Бирок адамдардын өздөрүнүн ал акыбалдары жакшы. Ошол үйү жараксыз абалга келип калгандардын дагы тизмесин тизмектеп бербедиңизби? Аларга азыр убактылуу башкалкалоо үчүн атайын бир чатырлар тигилдиби? Эми бүгүнкү күндө ошо жеринде өзгөчө кырдаалдар министрлиги 550 ошондой болгон чатырлар чоң алай районуна жиберилди. Алар болсо ошо айыл айыл болуп ошо жабыркаган адамдарды ошо үйлөрүн кооптуу болгон адамдардын баарын ошо жерден көчүрүп чыгарды. Бүгүнкү күндө жалпы жону менен 3136 адам ошо чатырларга жайгаштырылды да. Бул болсо ошо эң көп болгон Карамыкта болду 234 чатыр, андан кийин Каратейде 121 чатыр, Жекендеде 75 чатыр, анан Шибеде 53 чатыр, анан Чулук айылында 61 чатыр берди. Жалпы жону менен ошо бүгүнкү күндө 3000 ашуун биздин жаран ошо чатырларда жашап келип атат да. Аларга бүгүнкү күндө электр тармагы тарабынан ошо светтер менен камсыз кылынды. Азыркы кездерде ошо жер жерлерден жардамдар келип атат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинде жанакы мурда болуп өткөн аюуга
ошо жанакы жалпакташ айыл аймагында болгон, Курбуташ айылында болгон жер көчкүлөргө атайын эсеп ачылды. Андан сырткары ошо чоң алайга дагы атайын эсеп ачылды да. Бүгүнкү атайын эсептер болсо ошо интернет булактарында массалык маалымат каражаттарына берилген. Эгерде кандайдыр бир кайдыгыр эмес биздин жарандарыбыз боло турган болсо ошо аталган эсептерге өздөрүн салымдарын кошуп өзүнүн жарандарга жардам бергенге мүмкүнчүлүк бар да. Буга чейинки берүүлөрүбүздө ушул Аюсай айылы боюнча сүйлөштүрүлөр, ошондо баягы жер көчкү боюнча сүйлөшүп, жер өтө эле активдешип атат, көчкүнүн жүрүшү деп аткансыздар да. Азыр абал кандай? Же баягы активдешкен боюнча эле турабы дагы эле? Бүгүнкү күндө бул жер көчкү аябай эле кооптуу болуп турат. Бүгүнкү күндө мисалы ошол Аюу айылында бүгүн эртең менен өзгөчө кылдарлар министрлиги дагы кошумча жанакындай болгон чатырларды бөлүп берди. Эсиңиздерде болсо керек, баягы жер көчкү түшкөндөн кийин ошон баягы кооптуу деп дагы табылган жерлерде ошо элдер ал баягы жер көчкү түшкөнүн көрүп баягы коопсуз жерге көчүрүлгөн да. Ошо жерге бүгүнкү күндө 45 чатыр алып барып ошол жерде тигип берилген. Бүгүн дагы кошумча дагы 6 ошондой чатыр дагы жиберилди. Анткени баягы үй туугандарына көчүрүлгөндөр дагы ошо сунуш кылып атат. Ошо бизге дагы чатырда жашайт элек, чатыр бөлүп берсеңиздер деп ошонун негизинен бүгүн жиберилди. Андан сырткары ошо жанакы Жалпакташ айыл аймагында, Курбуташ айылында, Курбуташ айылында Өзгөн районунда эле ошо Курбуташта ошо 29 күнү 3 үйдү баскан, бирок алдын ала жүргүзгөн иш-чаралардын негизинде бул 26-27-лерде 15 үйдү көчүрүп чыгарылган да. Ошонун негизинен баягы адам өмүрүнөн кандайдыр бир залака болгон жок. Анан бүгүнкү күндө 61 үй ошо жанакы жер көчкүнүн өзүнүн жолунугунда турат. Бүгүн болсо 34 үйдү ошо жер көчкү басты. Жалпакташ айылында эле, бир эле айылдын ичинде эле. Курбуташтачы. Анан 35 ошондой болгон электр мамычалары, анан эми 4 соц объектилер азыр коркунучта да. Анан жеринде бүгүнкү күндө 160 куткаруучу, анан генералдык штабтан дагы 100 жоокер барып ошо жердеги социалдык объектилерден жанакы ошолорду бузуп үйлөрүндө ошо материалдарды чыгарып үйдөгү каражат жанакы 61 үйдүн ошо адамдарга ошо жардам берип иш чараларды жүргүзүп бүтүштү. Бүгүнкү күндө ошо кооптуу деп аталган участкадагы болгон баягы материалдык баалуулуктарда андан сырткары адамдардын баары көчүрүлүп баягы коопсуз жерге жайгаштырылды да. Эки күн катары менен түнү менен жамгыр нөшөрлөп жаабадыбы? Ошонун эсепетинен да өзгөчө кырдаалдар министрлиги буга чейин эскертүү бергенде дарыялардагы суунун нугу деңгээли көтөрүлүшү мүмкүн депчи. Ушундай фактылар катталган жокпу? Бул туура айтып өттүңүз, бул катталган ошо жаан чачындын негизинен мисалы ошо Чүй облусунда катуу ушундай жаан чачын болду. Жаан чачындын негизинен биздеги баягы жогору жакта келаткан Токмок шаарынын үстүндөгү бурана суусунун деңгээли көтөрүлүп ошонун баягы кооптуу деп аталган участкалар бар. Ошол жерлерден баягы айдоо аянттарын андан сырткары ошо кожолуктарга суу каптоо коркунучу туулду. Бирок ошо жерде иш чаралар жүргүзүлүп тиешелүү техникалар тартылды, адамдар тартылып ошонун негизинен баягы кооптуулук жоюлду да, жийектерин бекемдөө иш чаралары жүргүзүлдү. Негизи эле май айы жаанчыл болобу? Май айынын кыргыз гидрометтин берген боюнча бир 10 чакты эле күн мындай кандайдыр десем жанакындай болгон күн тийген күндөр болбосо көбүнчөсүн ушундай жанакындай болгон негизинен жаан чачындуу деп атат. Бул жаан чачын жанакындай айтып аткан жер көчкү, андан сырткары жана сел суу ташкындарына алып келиши мүмкүн да. Маяңызга рахмат, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыкты. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер Алатау 24 каналынан өзөктүү маселе берүүсүн көрдүңүздөр. Биз бул берүүдө өзгөчө кырдаалдарды алдын алуу боюнча сүйлөштүк. Аман туруңуздар.